Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, жалпы YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ушул жакын бооз төрт баш ала тоо уйлар сатылат. Назар салып көрүп туруңуздар, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыз. Эгерде кимде ким ушундай уйлардан издеген болсо, ээсинин номерин экранга коебуз, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Бишкек шаарында, туугандар, адрес боюнча Алматинский көчөсүндө турат, Ленинскийде, туугандар. Көрүңүздөр, бүгүн 17-июнь 2026-жыл. Ушундай уйлардан издеген бир туугандарга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Анда эмесе көрүңүздөр, доставкалар боюнча маселе жок, уюштуруп берет доставкасын. Ээси толук маалымат берет, туугандар, көрүңүздөр. Ассаламу алейкум, жамаат. Бүгүн 17 июнь 2026 жыл. Кудай буюрса, бүгүн төрт баш чукул бооз уйларыбыз сатыкка чыкты. Ала тоо уйлар баарысы. Вот. Бул уюбуз болсо мына үчүнчүсүнү туйт, Кудай буюрса. Бою 1.40, 1-2 жуманын ичинде туйт, Кудай буюрса. 25 литр сүт, Кудай буюрса, берет. Мына желиндердин запастары аябай жакшы. Бул уюбуздун баасы 300 миң сом. Кеми бар бир аз. Мына таза ала тоо уй. Өтө чоң, өтө жоон уй. Андан кийин бул уюбуз мына, бул да ала тоо. Желиндери аябай жакшы, сүттүү уй. Бул бешинчисини туйт бул уюбуз. Кудай буюрса, бою 1.35. Бул да 1-2 жуманын ичинде туйт. Бул уюбуздун баасы 200 миң сом. Бир аз кеми бар. Андан кийин бул уюбуз. Бул уюбуз дагы ала тоо уюбуз, бою 1.30. Вот. Бул уюбуз да бешинчисин туйт. Кудай буюрса. Өтө ден соолугу жакшы уйлардын баарысынын төрт желини таза иштейт. Бүт баарысы. Бул уюбуздун баасы дагы 200 миң сом, кеми бар. Мына желиндери аябай чоң-чоң, үрүктөрү чоң. Саан жакшы мына. Колдору кол менен саганда, аппарат менен саганга дагы удобно. Бул мына. Бул да ала тоо уюбуз. Таза иштейт. Бою 1.35, 33. Бул уюбуздун баасы 185 миң сом.